Ассалому алейкум, мекендештер! Бүгүн 25-август, түштөн кийинки курс. Валюталар кандай өзгөрүүлөрдө болуп атат? Доллар түшүп баштады, евро да түшүп жатат, рубль кичине көтөрүлө баштады. Андыктан каналыбызга катталып, лайк басып, колдоо көрсөтүп кетиңиздер. Курстарды көрөбүз алдыдагы. 82,70 доллар, 84 евро, 1,328 рубль. 82,70 доллар, 84 евро, 1,326 рубль. 82,70 доллар, 83,50 евро, 1,328 рубль. 82,70 доллар, 83,50 евро, 1,327 рубль. 82,70 доллар, 83,50 евро, 1,324 рубль. 82,70 доллар, 84 евро, 1,327 рубль. 82,70 доллар, 83,50 евро, 1,326 рубль. 82,70 доллар, 84 евро, 1,326 рубль. 82,70 доллар, 84,20 евро, 1,328 рубль. 82,70 доллар, 84 евро, 1,327 рубль. 82,70 доллар, 83,50 евро, 1,320 рубль. Айыл банк: 81 доллар, 81,50 евро, 1,320 рубль. Финка банк: 82,50 доллар, 82,50 евро, 1,320 рубль. Капитал банк: 81,50 доллар, 82 евро, 1,320 рубль. Мекендештер, каналыбызга катталып, лайк басып, колдоо көрсөтүп кетиңиздер. Алдын ала рахмат.